Баардыгыбыз билгендей эле, технология азыр бир жерде турбайт да. Биз да ошол аны менен, орусча айткандай, на ты бололу дегенбиз. Ошол себептен биз өзүбүздүн долбоорубузду, ыңгайлуу Билайн Wi-Fi'ды көптөгөн университеттерге коштук. Бул атайын Бишкек шаарындагы жогорку окуу жайларында студенттер үчүн арналган. Кошо кетсем, бул негизги долбоордун негизги максаттары бул студенттерди интернет менен камсыз кылуу жана ошондой эле алардын каражаттарын үнөмдөө боюнча ушул долбоор каралып келген. Ылдамдуу Билайн Wi-Fi кошулуу абдан оңой. Wi-Fi менен колдонгонго телефон же болбосо планшет, ноутбук менен колдоно берсе болот. Шарттары эң оңой: эгерде Билайн кардары болуп, сиздин тарифтик планыңыздын абоненттик төлөмү алынса, анда чексиз 24 саат эле ошол университетте колдоно берсеңиз болот. Же андан тышкары Билайн кардары болуп, бирок абоненттик төлөм алынбаса же болбосо сиздин номериңиз корпоративный болуп эсептелинсе, анда сиз күн сайын бир сааттан колдонсоңуз болот. Жана ошондой эле башка уюлдук операторлорго дагы мүмкүнчүлүк беребиз. Бул деген Мегаком операторлору болсо, анда сиз күн сайын 30 эле мүнөт колдоно аласыз да. Бирок ошого караштуу биз дагы жаңы тарифтик план чыгарганбыз да, аталышы «Можно все 2.0». Эң ыңгайлуу шарттары менен тарифтик план атайын студенттер үчүн арналган да. Сатып алам десеңиз, анда биздин ушул окуу жайга келип, жакын арада промоутерлер бар, ошолордон алсаңыз дагы болот.